Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө ыкчам иш чараларынын алкагында Нарын облусунун Жумгал районундагы Арал айылында жайгашкан аянты 4,5 гектар түзгөн мурдагы «Дружба» пионер лагери мамлекетке кайтарылды. «Оргтехника» ачык акционердик коомунун калган объектилерин мамлекетке кайтарып алуу боюнча кошумча иш чаралардын жүрүшүндө ишкананын жетекчилигинин улам алмашып турушунун фонунда мурдагы «Миң куш» оргтехника заводуна караштуу 180 орундуу «Дружба» пионер лагери кыймылсыз мүлктүк каттоо органдары тарабынан эч кандай документтери жок «Үмүт» кооперативине өткөрүлүп берилгени аныкталган. Натыйжада 2008-жылдын 31-декабрында «Үмүт» кооперативинин директору тарабынан «Достук» пионердик лагери МБС аттуу жаранга сатып алуу сатуу келишими боюнча ажыратылган. Мурдагы менчик ээлери тарабынан пионер лагердин турак жай корпустарын демонтаждоого жана алардын материалдарын сатууга жол берүүнүн натыйжасында аталган объекттен жер тилкеси гана калган. Аталган объект Жумгал районунун Куйручук Кызарт айыл аймагынын балансына өткөрүлгөн. Буга чейин мурдагы «Миң куш» оргтехника заводуна таандык товардык материалдык баалуулуктар жалпы аянты 11 гектар болгон алты кыймылсыз мүлк объектилери, инвентардык буюмдар мамлекеттик баланска кайтарылган. Уштапта калган объекттерди кайтаруу боюнча кошумча иш чаралар улантылууда.